Президент Садыр Жапаров қол қойған жарлыққа лайық доктор Гүлкендір Баева білім беру жана илім министрінен міндетін атқарушы болып дайындалды. Білім беру жана илім министрінен қызмат орнына дайындау үшін доктор Гүлкендір Баеваның талапкерлігі жоғарғы кеңештің мақұлдашуысы үшін кіргізіледі. Белгілей кетсек, бүгін Садыр Жапаров қол қойған дағы бір жарлыққа лайық білім беру жана илім министрінен бірінші орынбасары Уланбек Усеков білім беру жана илім министрінен міндетін уақытылы атқарудан бошатылған. Президент Садыр Жапаров Ирактың президенті Абдулла Фид Джамал Рашидке Найнава провинциясында үйлену үлпөттө болгон өрттүн кесепетинен көптөгөн курмандыктар болгондугуна байланыштуу көңүл айтты. Ушул жылдын 27 сентябрында Найнава аймагындагы ресторанда орун алган чоң өрттүн натыйжасында көптөгөн адамдар каза болду деп суук кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Каза болгондордун туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшүп, жаракат алгандарды тезирээк сакайып кетүүсүн каалайм деп жазылат мамлекет башчынын телеграммасында. Кыргызстанда 2023 жылдын башынан бери кызамык оорусунун 2316 учуру аныкталды. Бул тууралуу Республикалык иммунопрофилактикалык борборунун маалыматына таянып, саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришти. Кызамык вирусунун жүгүртүүсүн азайтуу, анын очогун локализациялоо жана андан ары жайылышын алдын алуу максатында саламаттыкты сактоо министрлиги 18 сентябрдан башталып 29 сентябрга чейин улана турган кызамык жана кызылчага каршы кошумча эмдөө кампаниясы вирустун эң активдүү жүгүртүүсү жүрүп жаткан өлкөнүн аймактарында бул Бишкек, Ош шаары, Ош жана Чүй облустарында 9 айдан 7 жашка чейинки балдарды эмдөө жүргүзүлүүдө.